Өзүңдү тааныштырып кой. Исмет Петрович, Жалал шаарынын кызматкери. Жалал Абад шаардык эмеге карайсыңар, жалпак тил, эски тил менен айтканда, ГАИге карайсыңар, шаарга карайсыңар, облга карабайсыңар. Мен азыр эмне тостуң? Сиздин кызыл чыракты өткөнүңүз боюнча мен тосуп атам. Мен берки машина тоскон учурда сиз бул тараптан, жогору тараптан келатканда светофор кызыл чырагы жанып турган. Ошонун негизинде тосуп атам. Мен кызылда өткөн жокмун. Өтпөсөңүз макул деп атам. Айдоочулук куәлүк, техпаспортуңузду көрсөтүп коюңуз, айдай бериңиз. Хорошо, мен кызылдан өткөнүмө далилиң барбы? Мен далилим жок. Мен караган учурда кызыл жанган экен. Тосуп атам мен. Мен эмеде, жашыл моргать этип атканда, мен ортодо болчумун, жолдун ортосундачы. Менден кийин эме кызыл жанды. Анан сен азыр келип туруп эле эмеге өзүңдү тааныштырдың, далилиң жок эле, документи бар, каяктан кетет. Мен Каран базардан кетамбы, Көк Жаңгактан кетамбы, өзүм билем. Просто сен просто эле могу азыркы эле могу эме мени көргөн канча, бир 100 метрден көрдүм, 200 метр, ошол эле фактыны сүйлөйлү, сөздү мындай узартпайлы. Мен өзүм тааныштырып коеюн, өзүм гражданский активист, блогер болом. Анан азыр просто менде азыр видеорегистрациям жок да. Эгерде видеорегистрациям болгондо, ошондо каптырып туруп, анан сага көрсөтөт элем. Берки машинамда бар, бул рабочий машинам да, бунда жок. Азыр сен мага өзүңкүн мына орусча айтканда толкать кылып атасың да, моуну эле айтып, мондай мондай деп элечи. Биздики эле азыр форма кийгендер капа болбой, 70% өзүң кудай, пайгамбар сезип алышат же болбосо я не я деп да дешет көпчүлүгүчү. Ошон үчүн эле мен сага азыр айтып, сен далилин көрсөт, сиз моуну өтүпсүз, ака, десем, мен болсо болду дейм, мә правамы, мә жаз дейм. Билеттерди аткарып коебуз. Айдоочулук техпаспортуңузду, жолуңузду уланта бериңиз деп атпаймынбы. Мен сага айттым, сенде далил жок азырчы. Сен далилдеп берчи, иним, иним. Сиз тоскон, мен акым бар, жок. Без причина сен мага тосконго акың жок. Неге? Эгерде сен жакта неме болсо, мен сотко кайрылам. Жок, өзүңүз дагы нарушенияңыз азыр башка. Мен нарушениям жок, мен Келип атасызбы? Мен далилиң барбы, көрсөт. Тагып келип атасызбы? Ооба, ремен бар болчу. Ремениңизди таккан жоксуз, мен таккан учурдасыз. Мен сени сыйлапчы, мен могу ГАИни сыйлап. Мен да сизди сыйлап атам, мен да сыйм, рахмат сыйлаган үчүн. Айдоочулукка техпаспортуңузду бериңиз, жолуңузду уланта бериңиз. Жок, документ жайында, сен кыжаат болбо. Сен Качан далил болгондо сүйлөшөбүз деп атабыз. Ооба. А? Ооба. Анда башкача болгондо.